Ассалому алейкум, урматтуу Нуркей YouTube каналынын катталуучулары, көрүүчүлөрү! Кутман кушубак күнүңүздөр менен, достор! Бүгүн 29 3 ай 2022 жыл, Москва убактысы боюнча саат 5 болду. Достор, кечээ дагы бул жак машинени выкуптан өткөзүп берип атат бул жака. Айтып коеюн, азыр экөөнөн комментарий алып беребиз. Кечээки видео боюнча билесиздер, кечээки видео, кечки видео мына жерде тартылган. Кеч Kia Rio'ну дал ушул жерден өткөзүп берген, ушул жерде съемка болгон эле. Эми сиздерге буюрса, эми бул жагына жылып алдык. Машина Мирбектен алынган болчу. 2021, 1.6 автомат коробка, комплектация комфорт. Бул тууган мага качан чалдың, качан жаздың сен? Мен кечээ жаздым. И как раз бул кечинде эле жазган. Бул жак кечээ Риону эки адам талашып калды эле. Бияка айттым эле, кызалат болбок, жакшы, зору чыгат деп. Буюрса, комплектация комфортко туш келди. Пешенеси бар экен, ошон үчүн айтам, достор. Адам канчалык жөнөкөй болсо, Алла Таала да ошончолук берет да. Мындай буга чейинки өткөзүп берген машинелерди дагы карасаңыздар, мындай өтө жөнөкөй балдар өткөзүп, өтө жөнөкөй балдар алып ататчы. Ошон үчүн жөнөкөйлүк бул кайсы жерде болбосун плюс жактары көп, достор. Бир сыйра сатармандан комментарий алайлы. Неге сатып атат? Ошол жөнүндө. Тууган, өзүңүздү тааныштырып, бир сыйра айта берсеңиз. Ассалам алейкум. Мен Мээрбек Талайбек уулу, Кыргызстан Жалал Абад областынан болом. Машинаны өтө жакшы ниеттер менен алганбыз. Азыр ошол турмуш тиричиликке байланыштуу пландар өзгөрүп, ошол Кыргызстанга кетип эме кылып кетиш керек болуп калды чынында. Үйлөнбөй белең сен случайно? Мен өзү үйлөнгөм. Экинчи пекинчисин албайсыңбы? Жок. Ошондуктан кечээ эле өзү ушул Нуркейжиге чалып, Нурмет байкеге чалып, кечээ чалышым менен эле ушул канча десем бир 10 минутада эле клиент чыкты. Буюрса, мобу байкебизге өткөрүп берип атабыз. Эми Аллах насип кылып, жакшы, эсен аман төлөп бүтүрүп өткөрүп алсын. Жакшы. Сен дагы алган акчаңды жакшылыктарга иштет. Машинени кыйылбай бер. Рахмат. Экинчисин алам деп болбу анан. Ушу дагы бир айтып коеюн, ушу Нуркейжиге чоң рахмат. Бизди ушу аларман байке менен ушу жолуктуруп, тааныштырып дегендей. Жакшы. Биз кызматтабыз. Все, рахмат. 24 саат. Ушул жер биздин офис болот. Охранабыз ушул жерде. Кеч 12де кетебиз. Саар келебиз. Бирашка экөөбүз. Жакшы. Бул байкебиз дагы мага жазып жүргөн болчу, машина керек деп. Кечээ бул жерде Риону көрүп, Риону жактырып, мынтип калды эле, кызалат болбоң дедим эле, буюрса, андан да жакшысы мына Солярис болгондо да комплектация комфорт. Өзүнүн цвети мокрый асфальт. Аягында, достор, бир сыйра машинени дагы көрсөтөбүз. Машиненин жалпы стоимости канча болгон эле? Жалпы стоимости первоначальный взнос кошулганда 2 миллион 200 болгон. 2 миллион 200. Сен ошондо канча подарка кылып бердиң? 330га, 330га өткөзүп бердиң, э, ошондо? 330га өткөрүп бердим. Мен 400 миң. 400 миң өткөзгөн. Өткөргөм. Ошондо 70 миң подарка кылып берипсиң. Жакшы, өтө сонун. Байке, өзүңүз тааныштырып коюң. Achilov Bahodir, O'zbekiston, Qashqadaryo viloyatidan. Кашкадарья. Российский права сиздики. Да, права российский. Бизди көрөт экенсиз да сиз, а? Ha. Siz kanalingizni ko'rib, sizga yozdim. Mana bir kunga, ertasi kuni Чакырдым, а? chaqirib, ha, mana aka moshina Qirg'izistonga ketayotgan ekanlar. Kelishib, nisa qilib, moshina yoqib, nasib bo'lsa, mana yaxshi niyat bilan olib moshinani, Xudo xohlasa, pulini to'lab bitib, yaxshi kunlarga minib yuramiz. Жакшы. Ийгилик. Экөөңүз. Рахмат. Сиз дагы жакшылыктарга айдаң, эсен аман кутулуп алың. Кутулганга чейин дагы бир күн насип болсо жолугабыз. Nasib, Xudo xohlasa. Сен ыраазысыңбы? Биз ыраазы. Сиз ыраазы. Ha, mana. Бир сыйра кол берип коюңуздар. Жакшы. Ушундай, достор. Ийгилик. Кеттик эми, достор, машина боюнча. Комплектация комфорт. Машинанын өзүнүн цвети мокрый асфальт. Азыр ылай болуп калган. Кыскасын айтканда, бунун деле ошол Мирбектер. Алып чыгып берген. Комплектация комфорт, 2 миллион 200гө комплектация комфорт өтө сонун баа. Азыр простой комплектациялардын өзү 2 миллиондон нары болуп атат. Эми бул 2-3 ай мурда алынган машина болчу, ошон үчүн ушундай, достор. Номери 200, номери да сонун экен, 33-регион. Кызмат болсо айта бересиздер. Өткөзүп берем деген балдар болсо, бизге чалсаңыздар болот. Бизде алармандар өтө көп болуп кетти акыркы убакта. Бир канча номер жаздык, ондой чыгат да, бир ондой аларман адамдар бар бизде. Эгер кааласаңыздар, биздин WhatsApp номерге кайрылыңыздар, машина чыкса, чалып коебуз. Ушундай, достор, сиздер менен коштошобуз анда. Видео жакса, лайк, анан ылдыйга өз комментарийлериңиздерди жазып, оюңуздарды жазып койсоңуздар болот. Ушундай, достор, кийинки видеого чейин. Ассаламу алейкум рахматуллахи ва баракатух.